Советтер Союзу кыйрагандан кийин Кыргызстан эгемендүү өлкө статусуна ээ болгону менен ошол учурдагы туңгуч президентибиз Аскар Акаев өзүнүн ишмердүүлүгүн көрсөтө албай, канчалаган мамлекеттик ишканаларды, завод, фабрикаларды жеке менчик өткөрүп берип, мамлекет элди багуудан аксап турган чакта кыргыз жарандары кара жанын багуу максатында чет өлкөгө агылып кетип жатышты. Мына ошол учурдагы миңдеген жарандарыбыз кошуна өлкө Казакстанга барып, ал жактагы ар кандай улуттагы ишкерлердин колунда кордолуп, кул болуп кеткендиги тууралуу эчендеген маалыматтар чыгып, тасмаларда тартылган. Ошол учурларда Жогорку Кеңештин депутаты, элдин өкүлү Адахан Мадымаров кыргыз жарандарын кантип кулчулуктан куткарып келгендиги тууралуу пикирин билдирди. Мен ал кезде мыйзам чыгаруу жыйынынын Жогорку Кеңештин социалдык саясат, ардагерлер жана массалык маалымат каражаттары боюнча комитеттин төрагасы элем. Алматы областынын Эмгекчи Казак деген району бар. Дагы Чилик деген жери бар. Мына ошол жерге кыргыз тамекичилери аябаганда мындай бир дүңүнөн кетишкен да, массалык түрдө кетишкен. Себеп Кыргызстандагы болгон завод фабрикалардын баары талкаланып, баары менчиктештирилип, мына азыр ошол заводдорду, фабрикаларды менчиктештирип алган азаматтар президенттикке чейин жетип отурушат. Алды президент болду, арттары депутат болуп, азыркы кезге чейин ошо кемирип бите албай атышат, ошол элдин калган мамлекеттин мүлкүн. Мына ошол миңдеген биздин жарандар аргасыздан ал жака тамекиге жумушка кетишке мажбур болушкан. Аларды Кыргызстанда сактап, Кыргызстанда калтырсак болобу эле, 100% болот эле. Мына ошондо Филип Моррис компаниясы келип, Кыргызстанда тамекини эң мыкты өндүргөн, тажрыйбалуу республика катарында бизде тамеки чыгаруу фабрикасын курабыз деп ошондой максат менен келишкенде, баягы эле адат болуп калган, такыр кетпей койду бизден. Жетекчилер, ошол маселени чече турган жетекчилер бизге канча бересиңер деген маселе көтөрүшкөн. Себеп бул жапайы маселе. Алар келип биздин заводко, бизге завод куралы деп атса, бизди жумуш менен камсыз, биздин ошол кездеги жетекчилер бизге канча бересин деген. Бул 93-94 жылкы болуп аткан окуялар. Натыйжада алар таарынып, баягы LG компаниясы бизде телевизорлорду чыгаруу боюнча токмокто куруп баштаганда дагы мына ушундай болуп токтоп калган. Андан кийин ДЭУ компаниясы келип, бизде ФАЗ деген бар эле да, Фрунзе автосборочный завод. Ошол автомобилдерди, автоунааларды жыйнай турган заводдун базасында ошол машиналарды чыгаралы деп ДЭУ компаниясы келди, Түштүк Кореянын. Аларды дагы капа кылып, алар кетти дагы Ташкент менен сүйлөшүп, Асаке шаарында мына азыр дүркүрөтүп ошол завод. Ал биринчи Кыргызстанга келген. Казакстандагы бүгүнкү тамеки заводу дагы Кыргызстанга келген. Биз эмне үчүн чыркырап жаман көрүндүк? Эмне үчүн бизди ушунчалык урду тепкиге салат? Мына ушул нерселерди ачык айтканыбыз үчүн. Мен ошол Эмгекчи Казак деген районуна барып, кыргыздардын жагдайын карасам, алардын жагдайында өтө Кудай сактасын. Баягы 17-16-18 кылымдардагы кулдар кандай жагдайда болсо, ошондой жагдайда калган. Азыр айтсаң ишенбей, жомок сыяктуу кабыл алышат. Күн жылыганда тоок каналарында, суук мезгилдерде парник башталган, жана күнөс каналарды курган мезгилдерде, бул февралда башталат, мал каналарда жашаган кыргыздар. Ошолордон аман келгендер болсо, амандашып, барып сүйлөшүп көрсөңүздөр, баарын айтып берет. Баягы 16-жылы кандай кордукта калган болсо кыргыз, 1993-94 жылдарында дал ушундай кордукта калган. Аябагандай каттуу кордукта калган. Эчен биздин кыз келиндер ошол талаада төрөштү. Канчасынын баласы аман калды, канчасыныкы майып болду, аны бир жараткан өзү билет, ата-энеси өзү билет. Мына ушундай ойлонулбаган саясаттын натыйжасында ушундай болуп каттуу азапка кабылган. Мен бир эмес, бир канча жолу барып келдим. Канчалары кулчулуктун доорун сүрүп аткан. Барганда алардын паспорттарын алып коюшуп, бери карай жиберишпей, ошого көмөкчү болуп аткан биздин эле ошол жердеги кыргыздын шылуундары болгон. Аларды дүңүнөн 30-дан, 50-дөн, 40-тан алып барып, аларды акчалап санап өткөрүп беришкен. Мына ошол адам кейпиндеги айбандар ошол адамдарды өзүнүн кандаштарын, боордошторун сатып, ошонун тыйын жасашкан. Уят жок. Тап
таптакыр бир сезим деген жок. Мына ошолорду барып видеого тартып келип мен жогорку кеңешке бир канча жолу көрсөттүм. Натыйжада эмнеге жетише алдык биз? Биринчи кезекте мен ошол жака жумуш издеп барабыз дегендердин санын токтотуу. Себеп мына бүгүнкү күндө 10 класста бүтүп бүтпөй атып эле биз Россияга кетебиз деп чыгып атпайбы? Ошондой кызыкчылык ошол мезгилде күчөгөн. Өтө оор жагдайда калышкан. Эчен азаматтарыбыз менимче ошол жерде калып кеткен болуш керек. Себеп бардык документтерин алып койгон. Эчен балдар төрөлүп калды ошол жакта. Мага ошол райондун акими айткан. Айналайын бауырым, bir короодон bir тоок жоголсо да издейт. Мына кыргыздар мына жерге агып келди го, мына агып келди, миңдеп келди. Сиз биринчи жолу келип атасыз, биринчи болуп келип атасыз. Бир да кыргыздын жетекчилеринен келип, буларды сурабайсыңарбы силер? Силердин элиңер эмеспи бул дегендей катуу, ызаланчу, уялчу сөздөрдү айткан. Мына ошолорду кадрларды алып келип жогорку кеңешке койсоң, жогорку кеңештин депутаттары дагы жек көрчү мени. Кайдагы бир барекетти, кайдагы бир маселени көтөрөсү. Ал бүгүн жанагы маршрутка жүргөндөн уялам дегендей, алар дагы ошолорду көргөндөн уялчу. А бүгүн карасаң эле Момоев эле мамлекеттик ишмер жетекчи болуп чыга келишти да бүгүн. Мына ушул жасалма жолдор менен келип аткан саясатчылардын кесепети менен, туруксуз саясатчылардын кесепетинен биздин жарандар бүгүнкү күнгө чейин жабыр тарткандары жок эмес. Эгерде биз ошол завод бул жерде курулуп калганда Кыргызстан Союздун мезгилиндеги биринчи орунда тамеки өндүрүү боюнча биринчи орунда турган мамлекет элек. Мына азыр тамекичилик да жок болду. Эчен жерлер тамеки өндүргөн, тамеки өстүргөн жерлердин баарына кепе куруп, жер куруп, башка кылып, быт чытын чыгарып, ошол комитеттин төрагасы азыркы мамлекетиңердин жетекчиси айланайын. Аман болсун. Сиз ошол эле жылдары ушул кыргыздардын мыйзамсыз башка жакта миграцияда ошо кул болуп же болбосо өздөрүнүн эмгек акысын ала албай жүргөндөрдү куткарып келип, мигранттар менен ошондой эле тыгыз байланышта болгон экенсиздер. Биз дайым байланышта болуп турганбыз. Ыйлап арызданбаган киши калбайт эле. Бишкектен келген, Бишкектен өтүп бараткандары да арызданып ыйлап момундай бир баягы кат жазып коюшат эле. Аттарын да жазгандан коркушат эле. Муну айылга барсаңыз, могул баланчы деген кишинин үйүндө момунча кул жатат. Түкүнчү деген үйдүн момунча кул жатат деп. Ушунчалык жүрөктөрдүн суусун алып койгон да. Анан биз ошол даректер менен мен эчен жолу бардым. Чындыгында ошол кол ээлөөчүлүк заманында жашап аткан кыргыздар эле. Ошолордун эми бүгүн айтсам, мен бүгүн айтып олтуруп ошол сүрөттөр көз алдыма келе калганда момундай бир муунуң бошоп кетет. Бул көргөн кордук, бул аябагандай жаман кордук. Биз мүмкүн болушунча мен ошол колумдун жеткенинче, күчүмдүн, алымдын жеткенинче, себеп мени кыргыз өкмөтү да, кыргыз бийлиги да, кыргыз жетекчилиги да колдогон эмес. Мен ар кандай жолдору менен эчен канчаларını ошол жерден куткарып чыгара алдым. Мен азыр эсимде жок, саны дагы эсимде жок. Себеп аябагандай эле көп. Автобус катар автобустар менен. Эчендери өздөрү качып, мына талада калып, тоңуп калгандары болду. Талада калып, карышкырга жем болгондору болду. Кимдердин гана колдоруна түшпөдү. Не деген ошол сабоолордун алдында калышпады. 5 жыл тынымсыз иштеп, 5 тыйын албай кайткандары болду. Бул өтө кыргыз жаңы саясатындагы, жаңы тарыхындагы өтө бир орчундуу, өтө өкүнүчтүү, өтө көкүрөгүңдү мындай бир сыздатчу барактардын бири ушул. Тилекке каршы бул ушул мезгилге чейин ага баа берилбей келатат. Баягы сай калдыбы кыргыз балта, тал калдыбы кыргыз балта чаппаган дегендей, кыргыз баспаган, кыргыздын сөөү калбаган тарых бул өткөн кылымдарда кыла эмес. Мына кечээ биздин көз алдыбызда дагы ушундай окуялар болду. Биз муну унутпашыбыз керек. Бүгүн дагы ошондой зыркыраган жагдайлар бар. Бүгүн да чыркыратып, ошондой бир аябагандай каттуу сыздатып аткан жагдайларыбыз бар. Бирок элибиз таптакыр укпай койду ушундайда. Элибиз деп айтып атканым себеби
ошол бийлик канчалык запкы берсе, ошол бийликке ушунчалык жагынуучулук, ошол бийликти ушунчалык колдоо, ошол бийликтин анча мынча тапкандарын чачып койгон, ыргытып койгон бир оокаттарына алданып, биздин келечегибиз аябагандай катуу коркунучта турат.